Теле журналистикада көп жылдан бери емгектен эмгектенип келе жаткан Ажима ажимаматова кесипкөй адис окуучулук курагында белгилүү белгілі жазган жазған калтырбай окуп оқып, жетеленип окуучулук кезинде эле журналистика чөйрөсүнө сүңгүгөн Айылындағы жаңылыктарды макала кылып жазып райондық жана Республикалық кыргызстан пионер газетасына жөнөтүп бул менин өзүмдүн ушул кесипти тандайсың деп бир түрткү да жоқ, жок кимдир бирөө эми мен мага бір идеал тутуп ушундай журналист болсом деген мына мен ошо кезде азыр деле эжекем бар ушул эже аябай сыйлайм пасаңға деген эжекени ушул эжекенин макалаларын окуп алып өзімші өзүмө эме алгам багыт алгам да ушул эжедей болсом ушул эженин жазгандай жазсам депчи бактыкан ажымаматова кыргыз мамлекеттик университетінің журналистика бөлімін аяқтаған соң эмгек жолын талас облысында емгекке даңк газетінің кабарчысы болуп жумушка орношкон ал жерде такшалып журналистикаға чыйырт салып тажрыйбалуу устаттардан көп нерсени үйрөнгөн Кейін 2004 миң төртүнчү жылы ктркнын ала тоо программасынын жалал абад облусундагы кабарчысы 4 жыл бойы облыстағы жаңылыктарды республиканын башкы канал аркылуу чагылдырып турган эргүү менен иштедик изденүү менен иштедик биз ачык эле айтайын ошол учурда ошо ал ала тоо программасынын областтардагы өз кабарчылардын ичинен алдыңкылардын сабында жүрдүк жакшы дал ошол кезде иштеп жүргөндө мага ктрдин отличниги деген төш белги беришкен андан башка дагы ошу жетекчилик абдан эле биздин мээнетибизди баалап турган соңку жылдары телевидения тармағынна техникалық жаңылану болып көрбөгөндөй тездик менен өзгөрүп жатады. азыркы учурда жаңылықтарды арқайсы аймақтан тұрып ұқчам ыкчам берүүгө мүмкүнчүлүк бар бактыкан ажымаматова иштеген учурда оператордың қолында касетаға тартқан камера менен қызматты ұнадан башқа ечбір техника салып, бор ө, менің, ө, болған өмес. Кассетаға тартылған таксиден салып ал Тартқан әрбір сюжетті баяғы ешқандай эч ә, мындай анан болған оқиғаны болғандай тартып анан ошонун үстүнө биз кагазга текстти окуп коюп анан ошо кассетаны жөнөтчүбүз бактыкан ажымаматованын ошол кездеги оператору жолдошу маматкадыр маматалиев болгон анын айтымында ал учурда кассетага тарткан көлөмдүү видео камера менен иштөөнүн өзү чоң чеберчиликти талап кылган ал кезде ә, желательно монтажный тартышка аракет кыласың да ал жака барганда ктрден жеңил ал жерде монтажерлорго жеңил болуш үчүн а бул жерде азыр эми камералар дагы жакшы болуп калды санарип деп анан монтаждаган дагы бул жерде өзүбүздө болгон үчүн баары жеңил да өз кесибин сүйүп ага берилүү менен кызматын аркалап келе жаткан бактыкан ажымаматова менен маматкадыр маматалиевти журналистика тармагы табыштырган жубайлар учурда жалал абад облустук медиа борборунда чогуу эмгектенип келе жатышат осмон уламсадыр уулу алмаз сатаров ала тоо жыйырма төрт жалал абад облусу